Салам, достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дарик Хасанова. Бүгүн ушул Гоме Мал деген сайт менен сиздерди тааныштырып кетейин деп атам. Каалаганыңыздар кирип иштесеңиздер болот. Бул жерге эмайлыңыздарды жазасыздар, бул жерге пароль, бул жерге ошол эле паролду кайталап жазасыздар дагы, бул жерге алты цифралуу код коесуздар, анан бул жерди басасыздар. Басып кирип алгандан кийин сиздерге ушундай окно ачылат. Эгерде бул жерде жазылып турат, эгерде сиздер бул сайтты ар кандай сайт, ар кандай социальный сеттерге реклама кылсаңыздар, 1 доллар төлөп беребиз деп турат. Эми бул жерде кандай кылып иштейбиз? Бул жерде катталганыңыздар үчүн сиздерге мынакей 5 доллар берет, өзүнүн ичинде болот. Анан бул жерге иштеш үчүн азыр виптерди көрөлү, канчадан экен, ошолорду азыр көрөлү. Вип нолдо эч кандай биз 5 долларды, вип бирге өтмөйүнчө биз эч нерсе кыла албайт экенбиз. Вип бирге өтүш үчүн биз 2 доллар салышыбыз керек экен. 2 доллар салсак, күнүнө эки задание аткарат экенбиз, 0,42 центтен түшүп турат экен. Бир задание 0,21ден төлөйт экен. Ошондо бир айда биз 12 доллар иштейт экенбиз. Ал эми экинчи тарифте биз күнүнө 2,5 доллар иштейт экенбиз. Бул вип эки 30 доллар турат экен, айына 76 доллар иштейт экенбиз. Ал эми үчүнчү тариф, бул вип үч, күнүнө 12 доллар түшүп турат экен, 150 доллар экен. Вип төрт 650 доллар экен, күнүнө 61 доллар түшүп турат экен. Ушундай темп менен иштейт экенбиз. Азыр эми бул сайтты сынап көрүү үчүн биз биринчи очередь вип бирди сатып алып көрөлү. Вип бирди сатып алыш үчүн биз мынакей бул жердеги Join Now дегенди басып, конфирмду басып, анан бул адреске акча которобуз, копировать этип алабыз. Биз дайыма эле бул 2 долларды которуу үчүн биз Trust Walletти колдонобуз, себеби Trust Walletте минималка жок, сала берсек болот. Анан бул жерге 2 доллар деп жазабыз. Дальше подтвердитти басабыз. Биз 2 доллар салып алдык. Эми кайра бул жака кирип туруп, азыр бул жакта түшсүн, кетиптир. Эми бул жака кирип, бул жерди басабыз, сумбит дегенде. Мынакей биздин балансыбыз 7 доллар болуп калды. Эми биз задание аткарабыз. Задание аткаруу үчүн биз випке кирип, вип бир болуп калды мына биздики. Эми задание аткарабыз. Биз эки задание аткарабыз. Биринчи вип бирдебиз, вип бирге киребиз. Бул жерди басып коебуз. Болду. Эми экинчисин аткарабыз. Мынакей эки задание аткардык. Эми Виздраф деген жерди басып, биз сумбит деген жерди басып, өзүбүздүн адресибизди улап алышыбыз керек. Бул жерге адрести алып келип коюшубуз керек. Мына биз өзүбүздүн кошелегибизди киргизип алдык. Эми минимум акча чыгаруу 0,40 дейт. 0,40тан кийин бизде 0,42 бар. Азыр чыгарып көрөлү. Бул жерге 0,42 деп жазабыз. Бул жерге ошол алты цифрадан турган паролду жазабыз. Паролду жазып алдык. Бул жерден биз кошелегибизди тандайбыз дагы, бул жерди басабыз. Мына биз акча чыгардык. Эми азыр түшөрү менен видеону улантабыз. 16дан 10. Мына, достор, бизге 0,42 цент келип түштү деген баягы келди. Мынакей 0,42 чыгарып алдык. 0,42ден иштесек, биз 4 күндүн ичинде, 5 күндүн ичинде өзүбүздүн акчабызды актайт экенбиз. Анан дальше иштесек болчудай. Ошол, достор, мынакей акчаны киргизип да көрсөтүп бердим сиздерге, чыгарып дагы көрсөтүп бердим. Бул жерде реферальный ссылкаңыздарды алуу үчүн сиздер бул жерде кирсеңиздер болот. Бул жерге кирип, рефералга канчадан төлөйт экен, азыр айтам. Андан кийин биз ар бир адам чакырганыбызга, чакырып алар задание аткарса, бизге биринчи уровеньден үч уровень менен төлөйт экен, 15, экинчи уровеньден үч, үчүнчү уровеньден 2 проценттен түшүп турат экен. Анан дагы айта кетчү нерсе, биз эгерде вип бирден 10 адам чакырсак, булардын служба поддержкасына кайрылсак, 5 доллар бизге бонус берет экен. Эгерде биз вип экиден 10 адам чакырсак, дагы 5 доллар алат экенбиз. Вип үчтөн 10 адам чакырсак, 5 доллар алат экенбиз. Вип төрттөн 10 адам чакырсак, дагы 5 доллар алат экенбиз. Бул жаңы эле чыккан сайт экен, азыр жаңы эле иштеп баштаптыр. Булардын айтымы боюнча дагы жакшы бонустар берилет дейт. Ошол, достор, социальный сеттериңиздерге реклама кылып 1 доллар алып, андан кийин 1 доллар салып, күнүнө 0,42 центтен иштеп турсаңыздар болот. Эми бул жакта риск бар, баягы акча салып атканда ойлонуп салыңыздар. Акчаны баягы жоготконго өзүңүздөр ыраазы болгон гана акчаны салыңыздар. Жакшы калыңыздар, жакшы туруңуздар. Көрүшкөнчө.